Саламатсыздарбы, урматтуу биздин достор! Бүгүн биздин мектепте сурамжылоо: гимназия сага эмнеси менен жагат? Гимназия сага эмнеси менен жагат? Гимназия мага мугалимдери менен, балдардын тартиптери менен, окуу программасы менен жана айлана чөйрөсү менен. Китепканада бизде көп китептер бар, аңгемелерди көп окуйбуз. Гимназия зор. Рахмат. Гимназия сага эмнеси менен жагат? Гимназия мага досторум менен жагат. Гимназия сага эмнеси менен жагат? Гимназияда мага эчкелердин сабак өткөндөрү жагат жана мындай кызыктуу. Гимназия сага эмнеси менен жагат? Гимназия мне нравится учителями. Здесь учителя очень хорошие, добрые. И одноклассники очень добрые, хорошие все. Помогают мне там в кыргызском языке. Спасибо. Гимназия сага эмнеси менен жагат? Мугалимдери, окуучулар, досторум, баардыгы жагат. Гимназия сага эмнеси менен жагат? Мага окуусу менен жана билими жана тартиби менен жагат көбүнчө. Анан кийин иш чараларды сонун өткөрүшөт. Ар бир бала өзүнүн укуктарын жана милдеттерин так биле алат, ошонусу жагат. Рахмат. Гимназия сага эмнеси менен жагат? Гимназияда билимдери жакшы да, анан тарбиясы да жакшы, тартиптүү окуучулар, андай уруш болбойт, тополоң болбойт, класстар тынч. Беттегилер караганда көбүрөөк грамота аласың да, көбүрөөк билим алып каласың. Рахмат. Гимназия сага эмнеси менен жагат? Гимназия мага билим берүү сапаты жагынан жагат жана ошол гимназияда жаш мугалимдер бар, алар сапаттуу билим беришет, ошо. Рахмат. Гимназия сага эмнеси менен жагат? Гимназия мага окуучулары тартиптүү жана башка мектептерден өзгөчөлөнүп турат жана окуучулардын жүрүм туруму жакшы, ошого жагат. Гимназия сага эмнеси менен жагат? Гимназия мага ушул мугалимдердин жогорку билимдүүлүгү менен жана окуучулардын өтө мындай билими шыктуу, билимдүү, таланттуу болгону менен жагат да, кыскасычы. Гимназия сага эмнеси менен жагат? Анткени мен гимназияга өзүм билимимди ашырам деп келгем. Кийин гимназия эң мыкты мектептерден болгондуктан, мен бул мектепти жакшы көрүп, билим алам деп келгем. Гимназия сага эмнеси менен жагат? Гимназия мага тартиби менен, окуусу менен жагат. Гимназия сага эмнеси менен жагат? Гимназия мага ошол жерде билим сапаты өтө жакшы, окуучулар, мугалимдер жакшы окутат, ошол билимге катуу басым берет, ошолор менен жагат гимназия мага. Гимназия сага эмнеси менен жагат? Гимназия мага ынтымактуу окуучулары менен, сабакты жакшы өткөн мугалимдери менен жана бири бирине күлүп, жылмайып сүйлөгөндөрү менен жана мен өзүм каалап, өзүм кирип, өзүм жетишкендигимен окуганым менен жана окуучулардын бири бирине кылган мамилелери менен жагат. Мындай сөз менен жеткире албайм да мактап. Рахмат. Гимназия сага эмнеси менен жагат? Гимназия мага мугалимдери жакшы окутат, анан көп сабактарда көбүнчө оюн ойнотот, анан теманы жакшы түшүндүрөт. Эртең менен келгенибизде маанайыбызды көтөрүш үчүн бир оюн же көнүгүү жасашат. Гимназия сага эмнеси менен жагат? Гимназия мага мыкты мугалимдери менен, ынтымактуу окуучулары менен жагат жана сабактарды да мыкты деңгээлде өтөт. Гимназия сага эмнеси менен жагат? Гимназия мага өзүнүн билими менен, маданияты менен жана сабактан кийинки кружоктору менен. Ар бир окуучу өзү жаккан кружоктору өтө алат жана Рахмат. Гимназия сага эмнеси менен жагат? Тартиби менен, тазалыгы менен, берген билимдери менен мага жагат. Рахмат. Гимназия сага эмнеси менен жагат? Гимназия мага берилген сабактары менен.